10 ай эмес 10 жыл окутсаң деле бул ДТП болгон боло берет. Жарым айдын ичинде айдоочуну эмес космонавтты даярдап койсо болот. Же окуй албай, же иштей албай. Айдоочулук көлүктү биз бербейбиз го, өзүлөрү берип атат го. 350 мектептин системасын токтотуп койду. Иш жумушубуз токтоду. Учебный план 10 айдыкын колубузга берген жок. Булар өзү деле түшүнбөй атат. Лизингтерди, кредиттерди ким төлөйт? 10 миллиондuk акчаны сарптадым да. Кана школьниктерге кирген. Келебиз, кетебиз. Башка Кызмат системанын жетекчисине чыгыңыз. Инсульт болуп калса ким жооп берет? молдолорду алып келип окуттурат окшойбуз. Түшүнүңүзбү? Же түшүнбөйт азыр. Эң көйгөйлүү маселелердин бири. Эч кандай түшүндүрмө иши да болгон жок. Эч нерсе кылбай туруп эле алып туруп жаап салып. Биздин акыркы үмүт сиздерде. Өлкө аймагында жалпы 370ге жуук унаа мектептери бар болсо, бүгүн алардын жарымынан көбү Борбор калаада жайгашкан Кыргыз Республикасынын президентинин иш башкармасына караштуу транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамдык каттоо боюнча мамлекеттик борборго чогулушкан. Бунун себеби алар мындан бир канча күн мурда эч кандай эскертүүсүз каттоонун токтогону, жаңы окуучуларды кабыл ала албай жатканы менен түшүндүрдү. Биздин максатыбыз буга чейин ынтымак ордодо 2 жолу чогулуш болгон. Ал жерде бизге да кандайдыр бир түшүндүрмө иштерин жүргүзүп, бизге да айтып кеткен жагдайы автошкол мектептин маселеси боюнча 10 айлык курс обученияга сентябрдан гана карай өтөбүз деген да. Бизге письмо бердик деп атпайбы, письмо эч кандай берилген жок. Рекомендательный характеристика деп эле кандай берилген. Мурдакы жума база биз каттай албай калдык. Базаны жаап салды. Базаны жаап салган негизин бизге түшүндүрмө ишин жүргүзүү, алдын ала айтып, урматтуу автомектептин жетекчилери мынчанчы күндөн баштап карай биз жабабыз. Элге түшүндүрмө ишин жүргүзгүлө десе биз дагы түшүндүрүп бермекпиз да. Бизге эч кандай түшүндүрмө иши жүргүзүлгөн жок. Эч кандай чогулуш болгон жок, анык. Ошодон улам бизде да бир аз түшүнбөстүктөр болуп атат да. Учебный план 10 айдыкын колубузга берген жок. Эл бар, окуйм деген жарандарыбыз бар. Аларга биз кандай жооп бере алабыз азыр мисалы? Биздин арендабыз бар. Бардык арендада отурат. Канча деген штат сотрудниктерибиз бар. Алардын айлык наяназы бар. Аягы туңгуюк болуп атат, жооп жок. Ошодон улам азыр мынакей жалпы республикадан келген дагы мектептин өкүлдөрү бар. Жообун күтүп отурушат. Бизге алдын ала айтып, түшүндүрмө ишин жүргүзсө, биз кандайдыр бир окуучуларга түшүндүрмө ишин жүргүзмөкпүз, ижаранын ээлерине түшүндүрмө ишин жүргүзүп, биз же аренда помещенияныкын төлөш керек, же болбосо тапшырыш керек. Же биз дальше анык өзүбүздүн ишибизди улантыш керекпиз. 10 айлык курс обученияга эч ким каршылык көрсөткөн жери жок. Баарыбыз макулбуз. Ал биздин урматтуу Садыр Нуркожоевич президентибиздин реформасын колдойбуз. Атайын ош шаарынан келдик. Ошо жетекчилер аз бул жерде эң глобальный проблема бул азыркы данный момент биз эчтемкени түшүнбөй атабыз. Булар өзү деле түшүнбөй атат. Эмне кылып атканынчы. Эс так посмотреть. Азыр өзүңүз деле көрдүңүз. Өзүңүз деле катышсыңыз. Эч кандай жооп ала албай атабыз бизчи. Бизди бар иштегиле же иштебегиле деп эч ким айта албай атат азырчы. Данный момент. Просто бизди мындай жаш баладай эле келебиз, кетебиз. Башка эч немебиз жок. Өздөрү билбейт аны. Өздөрү билбейт ким окутат, каерде, кандай окулат, өздөрү билбейт. Конкретно биз жооп ала албадык азыр. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, туурабы? Бирден болсо эле үстүдөгү кишилер гана билет, ошолор айтат, анан биз ошону кылабыз дейт. Ошонун бардыгын жанагындай программа менен киргизиш керек да. Акырын. Сразу эле жанагындай 10 ай дебестен. Булардын ой боюнча 2,5 ай окуса, 3 ай окуса ДТП көп болуп атыптыр да. Бул 10 ай эмес, 10 жыл окутсаң деле бул ДТП болгон боло берет. Бул эч мындан качып кутула албайбыз бизчи. Анан кийин дагы неме этиканы киргизип коюптур. Бул этика деген үйдөн башталыш керек. Бизге 18-20
почти 40-ка чыккан кишилерге келип аны кантип биз этикага үйрөтөбүз? Туурабы? Сөгүмө десең ишиң болбосун дейт да. Сиздер ошондо жанагы ыйман сабагында аткарып атасыздар. Анда ошондой экен да. Мен билбейм. Бир психолог молдолорду алып келип окуттарат окшойбуз жанагындай ыйман жолуна түшкүлө деп. Ошондой эле УНА мектеп башчылары жогоруда маселе боюнча президент Садыр Жапаров менен УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылуу жасап, маселени жеке көзөмөлдөрүнө алуусун суранышкан. Бизден автомектептен, ассоциациянын атынан биз улуу урматтуу президент Садыр Нуркожоевичке жана УКМК төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылабыз. Биздин акыркы үмүт сиздерде. Биздин бул маселебизди сиздерден бөлөк киши чече албай жатат. Биз ушу ноябрдан бери ушу ситуацияда келе жатабыз. Акыркы үмүт ушу сиздерде. Эми бизде кандай болду? Эми биздин акыркы күндөрү иш жумушубуз токтоду. Биздин арендаларыбыз бар, ар кандай кредиттерибиз бар. Канча деген жумуш ордубуз бошоп калды. Бул бизге эң көйгөйлүү маселелердин бири. Мындан ары кандай иштейбиз, кайсы багытта иштейбиз, эмне багытта иштейбиз, биздин ар жагыбыз бүдөмүк, караңгы бойдон калып жатат бизде. Автошколаны жакшыртыш үчүн биз канчалаган кредиттерди алганбыз, лизингтерди алганбыз, машиналарды алдык. Илгеркиде шаблон менен окулбайт, ар бир кабинеттерде талаптарга өздөрү коюшту, ушундай компьютерлар болсун деди. Биз компьютерларды заказ кылдык, машиналарды алдык. Илгеркиде Жигулиде чыгарбайт азыр автоинструкторлорубуз. Ошолордун баардыгы карыз. Эми ушуларды жакшырткыла деп туруп, анан кийин жаап койгону бул кандай? Эмнеге? Биз эми кредитти кандай төлөйбүз? Аренданы кандай төлөйбүз? Налогторду кандай төлөйбүз? Биз ушу азыр окуп аткан октябрларда окуп аткан, ноябрларда окуп аткан баардык курсанттарды бүтүрүшүбүз керек болчу. Мына акыркы акчаларыбызды ошолор менен бүтүрүп, айлыктарды берип жабышыбыз керек. Биз алган лизингтерди, кредиттерди ким төлөйт? Биз бала чакабызды ким багат мисалы? Канча деген үй бүлө жан багып атат. Ар бир автошколада да 20-25тен адам иштейт болчу. Эми аларды ким багат? Алардын канча деген семьясы бар? Биз кайрылып кетет элек биздин урматтуу Садыр Нуркожоевичке, УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичке. Биз келип атабыз, 2 жумадан бери ушул жерде сагалактап жүрөбүз. Биздин базаны АИС программасын блок кылып, биздин лицензияны жокко жараксызга тете кылып койду. Эч кандай анык, татыктуу же бир кандайдыр бир жооптору жок. Түшүндүрмө ишин жүргүзгөн жок. Алдын ала айтып түшүндүрмө ишин жүргүзүп койсо, биз да эл менен иштейбиз. Элге да түшүндүрмө ишин жүргүзүп, окуучуларга түшүнүктүү кылып бир маалым берет элек. Ошодон улам азыр республикадан 7 дубандан келип, ушул жерде автомектептин жетекчилери турат. Автомектепти түптөп, түздөп, оңдоп, заманга ылайыкташтырып, заманбап кыла турганга канча деген биздин каражаттар салынган. Мисал алып кеткенде, мен 6 жылдап Россиялап жүрүп, ушул негиздеп ушуну түптөп, эми мына окат кылып, эми ушул жерде отурукташып, эми мына үй бүлөмдү багайын. Балдарым, кыздарым ушул жерде кыргыз мектепте жашнакай окуусун деген багытта ушул жерде тиричилик алып кетип аткан болчук. Эч кандай түшүндүрмө иши да болгон жок. Эми азыр биз күтөбүз, үмүттөнөбүз, үмүтсүз адам болбойт. Барыбыз ушул бир үмүт менен гана жашайт экенбиз. Биздин мыйзамсыз токтотуп койгон лицензиябызды кайра өзүнө жандандырып берүүнү суранабыз. Анткени бул эч кандай түшүндүрмөсү жок, токтотулду да. Ошондуктан баардыгыбыздын талабыбыз өзүбүзгө түшүндүрмө жүргүзүп туруп, жанакы айтып кеткендей эле плавный переход бериш керек. Эң кыскасы дегенде 3 айдан кыска болбош керек. Ошонун ичинде биз даярданып туруп, ары же бери кылабыз да. Баарыбыз дал ушул баарыбыздыкын баарыбыз көйгөйүбүз бир болуп атат. Баарыбыз ушу көйгөй менен келдик, алыстан келдик. Ошондон түштүктөн аябай көпчүлүк автошколалар келдик. Биз деле ушу балдар жогоруда айткан балдар айткан маселе боюнча эле мен деле оюм ошо боюнча эле калсын. Бул аварияны, бул болуп аткан, булар айтып аткан маселени бир-эки нерсе чечсе керек. Камера коюш керек, штрафтар көтөрүп коюш керек. Всё болду, проблема решится, өзү менен өзү чечилет. Кимдерге көбүнчө айрыкча? Ичкиликке берил, ичкендер же айдоочулук жок. Азыр эми муну 10 айлык, 12 айлык кылгандар, 10 айлык, 12 айлык кылып койгон күндө деле ошол окуу бүткүчөктү айдоочулук өлү жок, айдаган наоборот адамдар көбөйөт.
наоборот ответственность жок болот. Ошон үчүн элди элди кыйнап атабыз. Давайте бизди угуп койгула. Бизди угуп койгула. тирчилик кылабыз. Арендабыз бар. Бүт өмүрүм кетти ушул жерге. Айдоочулук көлүктү биз бербейбиз го, өзүлөрү берип атат го. Туурабы? Бербей койгула. Эмени экзаменге кирген сайын төлөй турган акчасын көтөрүп койгула. Кайра киргенде кайра жакшылап окусун. Штрафтарды көтөрүп койсун. Штрафтарды көтөрүп койсун. Камералар көтөрүп койсун. Штрафты төлөгөндөн кийин эч ким эле жанагы Садыр Нуркожоевич өзү көтөргөн сентябрдан баштап правиланы бүзгөндөргө жолдо шоферлордон токтотуп, жол эрежелерин сурайт деген ошол долбоор аябай жакшы эле. Туурабы? Ошол долбоор жакшы эле, андан ошону кылганда 1-2 жол штраф төлөгөндөн кийин адам өзү эле окумак. 50ге кирген дагы 60ка кирген адам да өзү окумак. Жанталашып окумак. Ошол эмеге салат эле, тартипке салат эле. Эгерде чыгармачыл мугалим, тажрыйбалуу мугалим болуп туруп, 3,5 айдын ичинде айдоочу эмес космонавтты даярдап койсо болот. Эгерде ал чын көңүлү менен күн коюп окуткан болсо, азыр бар ошол жүрүп атат. Мен көрүп атам, жүрүп атат алар көптөгөн автошколаларда. Эми бир кумалак не дейт, майды жок, бир немени сары майды бир кумалак чиртет, арасында дагы бар. Бирок бардыгын тең көрбөш керек да. Алдыңкы автошколалар бар, автомектептер бар, лицейлер бар, кесиптик лицейлер бар, жана башка окуу жайлар бар. Ошолорго карап туруп, ошолорго салыштырып туруп баа берсе жакшы болмок эле. Жогору жактагылар. Эми ушу жогору жактагылар десем, жогору жактагыларга катуу тийип калбасын. Ушу багытта, ушу кесипке байланышы барлар. Ал эми тартип маселеси боюнча айта турган болсом, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, генералыбыз Камчыбеков, Кыдыршаевич, булар тартипти киргизип койгон жолдоштор. Мен мындай тартипти киргизгенде мен сүйүнгөм, дагы сүйүнүп кубанычтамын. 2021 жылы президент 20 жылы президент болуп келгенден кийин эле 1 жыл 1,5 жылдан кийин ушул азыркы мыйзам боюнча мыйзамды бузбагыла, коррупцияны бузбагыла деп киргизген мыйзамы бул бардык автошколаларга да тиешелүү эле. Биз ошону сездик, биз ошону көрдүк. Биз ошол мыйзам боюнча каттууланган, күчөтүлгөн мыйзам боюнча азыркы убакытта иштеп атабыз. Кудай кааласа, Кудай буйруса, кайра мурдагыдай деген да кайталап коеюн. 2 жыл 3 жыл мурунку же болсо кече жакындагы окутуп аткан мына окуучулардын көңүлдөрүнө кайра артка тартпай көңүлдөрүн көтөрө турган бир чечимдерди кабыл алып берүүңүздү суранамын. Бул ДТПнын болуп аткан бирден бир эң чоң көйгөйү бул жолдун тардыгы деп эсептейбиз биз. Анткени биз өзүбүз Оштон келдик. Ош Бишкек жолуна келсең 700 км болсо, Оштон Бишкекке келгенге чейин бир эле полосалуу жолда келесиң. А эгер жолдо былтыр 2000 машина каттаса, быйыл 4000 каттады. А жолдун стандарты жооп бере албай калды дагычы. Жол талашып эле ДТП болуп атат аларчы. А правасы жок айдагандардан ДТП болуп атат. ДТП ошол жактан келип чыгарып атат. Биз эч кандай права сатпайбыз, права бербейбиз. Биз жөн гана окутуп даярдайбыз. Эгер даяр болсо өздөрү унаа ишканасын өткөрсүн экзаменди. Эгер даяр эмес болсо жыгытып койсун. Биз ага эч кандай каршылыгыбыз жок. Ага эч ким неме да кыла албайт. Арыз да кыла албайт, жалп да кыла албайт агачы. Биздин эң эле көйгөйүбүз ошол. Биздикин кайра иштетип, жандандырып берсин. Биз аренда беришибиз керек, зарплата беришибиз керек, налог, соцфонд төлөп атабыз биз. Неме айлык берип атабыз. Биздин алган машиналарыбыздын бардыгы неме лизинг алынган машиналар өзүбүздүн эч кимдин ал жерде помещениясы жок. Полностью арендада отурат. Текшерсеңиздер болот, чыкпайт. Үйүбүз жок, квартирада турабыз. Баракчабызды салдык. Негизи мен айтып кетишим керек. Мен өзүм автошкола ачканыма бир 2,5 же 3 ай болду, 4 айда эле болду элек. Почти бир группаны жаап бүтө элекмин да. Мен ага кеминде бир кыргыз пулга айтканда бир 10 миллиондой акча сарптадым да. Эми баштадым мен буну. Мен жана президент айтып атпайбы, эгер мындай неме кылганда бир 30 жылдан бери жана иштеп алгандар депчи. Лично биз аларга кирбейбиз. Акыркы мына 10 жылдыкка кирсем керек мен акыркычы. Мына эми ачтым да менчи 2025 мына декабрда ачтым менчи. А мен сал ачып туруп жабылып кете албайм да менчи. Мен 10 миллион сом расход кылдым. Полный техникалардын бардыгы жаңы. Кредит алганмын бардыгыначы. Үйүмдү сатканмын. Ошол боюнча биз азыр өзүм да квартирада турам. Мен айтайын дегеним ушуну кайра узартып берсиңиздер, мен сиздерден суранат элек. Мен эмес ушунча эл суранат сиздерден. Мен кайрылуум азыркы эле коллегамдыкындай. Элдер 5-10 жылдап автошкола иштетип атышса,
Биз ачылганыбызга мына 15 декабрда ачылганбыз. 15 декабрда бизге базага доступ берген. Бул жакта эле биз деле кредит алганбыз, сатчу нерселерибиздин баарын сатканбыз. Анан ушундай жакшы настрой коюп иштейбиз деп жаңы баштаганда алып туруп базаны жаап салышты да. Эми базаны жапканда кандай жабышты? Булар бизге деген эч кандай письмо жиберишкен жок, обращение эч нерсе кылбай туруп эле алып туруп жаап салды. На каком основании жаап салды? Биз ошону түшүнбөй калдык да. Биз даже мындай айтканда иштеп жетишкен да жокпуз. Азыр эми мисалы мага кредитимди ким жаап берет, карызымды ким жаап берет? Мен азыр эми бул жерде мындай уйкуда жок дегендей мындай жаман акыбалда турабыз да. Жаңы ачылган автошколалардын айына инсульт болуп калса ким жооп берет? Бала чака ким багат? Ким кредитти төлөйт? Ошондой болуп атат да. Бул жерде мисалы биз ашып ташып байып кеткенибизден, жыргаганыбыздан мындай эме кылган жокпуз да. Камчыбек Кыдыршаевич айтып атат, мына биз эмелерди, бизнесмендерди колдойбуз, ишкерлерди колдойбуз деген сөздү айткан үчүн мына бизге колдоо бар деп биз ошол адамга ишенип, кана колдогону, каякта колдоо көргөн жокпуз, эч кандай колдоону. Кайра эле кордолуп калдык го ушул жерде канча адам. Президентибиз Садыр Нуркожоевич деле айтты го, мисалы сентябрдан баштап кирет ушул нерсе, 14 айлык окууну деген школьниктерге эле кирет деп Садыр Жапаров өзүнүн оозунан чыккан сөз. Кана школьниктерге кирген элди тынчтып коюп эле эми кайра бардыгына киргизип коюшпадыбы? Бул жагы такыр эле мындай туура эмес иш болуп калды да менин оюмчачы. Азыр канча дагы адамдар эми кредит, лизинг дегенди ким төлөп берет бизге? Билбей калдым эмне дешти. Же окуй албай, же иштей албай буулуп турган мезгилибиз да. Биздин негизги талабыбыз мына ушу январь айында окуу курстарын ачып берсеңиздер инфоком тарабынан, андан кийин окуу пландарын мурдагы 2,5–3,5 айлык курсту ошо өзүнүн күчүндө калтырсаңар деген эле сураныч.